Айгерим, 27 жаштамын, кесибим боюнча мугалиммин. Алдыда болуучу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо күнүндө мен барып катышып, ушул мугалимдердин жана окуучулардын деги эле билим берүү системасын жакшыртууга өзүнүн жигердүү бир программасы менен бараткан партияга, татыктуу партияга өз добушумду беремин. Мен Туробеков Амангелди, мен 23 жаштамын, азыркы 3 жылдан бери мен устачылык менен алектенем. Устачылык менен алектенип жүрүп, азыркы Кыргызстандын көптөгөн бузулган машиналар келет биздин ушул Жалал абад шаарындагы устаканаларга. Анан ошолор менен алектенип, саат түнкү саат 12-1 чейин калып кеткен күндөрүбүз болот. Мен буйруса алдыдагы парламенттик шайлоого активдүү катышам. Эмнеге дегенде, менин ар бир добушум Кыргызстандын тагдырын өзгөртүшү мүмкүн деп ойлойм. Ошондуктан сиздер да активдүү катышыңыздар. Бардык катыш керек да бул шайлоолорго. Канчалык 4-нчү октябрь күнү барып өзгө керектүү Кыргызстанга жараштуу Кыргызстанды өнүктүрө турган депутаттар шайлайбыз. Ошол эмне Кабек кечен соода кылабыз, Абекбек ким барып кадимкидей шайлоого жеңилбай эле катышабыз, депутат шайлоосуна.